Ассаламу алейкум, урматтуу көрөрмандар, урматтуу аламан улак сүйүүчү саяпкер балбан агайын, бир туугандар. Жараткан Аллах Таала насип этип, 2026-жылдын 22-январь күнү Жалал Абад облусу, Ала Бука району, Көк Серек айылыбыздын 1988-жылкы дос балдарыбыздын 20 жылдык аламан улагына келиңиздер. Кудай буюрса, бүгүн Жалын досубуздун үйүндө азыр досторубуз менен кеңештик. Кечирээк рекламасын да беребиз. Анан ушул жерде кеңешип, сиздерди атайын ушу каналыбыз аркылуу ушу тоюбузга чакырып коелу деп, жигиттер менен ушул жерде кеңешип отурган жайыбыз. Кудай буюрса, 22-январь күнү Көк Серек айылыбыздын ат майданына келе бересиздер, чыбыр ат майданына. Биздин жигиттерди дагы бир катар сүйлөтүп коеюн. Мынакей, Жалын досум. Ассалому алейкум, кыргыз элим, келе бересиздер, кудай кааласа, 22 январь. январга. Ассалому алейкум, балбандар, келип чалып ойноп кетиңиздер. Мынакей. Ассаламу алейкум, урматтуу булак сүйүүчүлөр. 22-январга Көк келип, булак чабып, булакка күбө болуп кетиңиздер. Рахмат, Мике. Ынтымакта келип ойноп кете бериңиздер, балбандар. Ассаламу алейкум, кыргыз элим. 22-январь күнү, кудай кааласа, Көк Серек ат майданына келе бересиздер. Зактай. Ассалому алейкум, кыргыз элим, ушу 22-январь күнү улак өткөрүп атыптыр, ошого келип тамаша кылып кетиңиздер. Рахмат, жигиттер. Кудай буюрса, аман эсен ушу тоюбузду тынч аман өткөрүп алайлы, а бөөдө кырсыксыз. Кудай буюрса, тоюбузду ушу аламан улактын федерациясынын судьялары көзөмөлдөйт. Өзүбүздүн жигиттерден да бир экөө шайланат. Катуу көзөмөлдө, кудай кааласа, таза, тынч өткөрөбүз деген ниеттебиз. Жакшы оюн болот, кудай кааласа, жакшы оюн болот. Келип ойноп кетиңиздер. Рахмат. Жалпы. Рахмат, жигиттер.